казиналар боюнча кандай пикириңиз? Эми бул мыйзам долбоору биринчи жолу биринчи окуудан кабыл алынып атат. Эми Кудай буюрса экинчи окууда өтпөйт го деген бирзин терең ишеним бар да. Эмне үчүн дегенде мыйзам долбоору 8-апрель күнү талкууда болгон. Өз негизи регламент боюнча мыйзам талкуу болгон күнү саат 3-тө баягы добуш берүү сааты деген бар да. Ошого коюлуш керек эле да. Эмне үчүн баягы кызыктар, тараптар күчтүү окшойт. Ошондуктан бул баягы мыйзам долбоору баягы кичине узартылып, анан кийин ушул күнгө алып келип, анан кийин көпчүлүк депутаттар билбей калды. Бүгүн баягы 8-15, ошондой эле 21-апрелде талкуу болгон мыйзам долбоорлордун баары бүгүн добушка коюлду да. Ошондуктан ооба, андан кийин азыркы баягы бинарный опцион боюнча дагы мен бүгүн айтып кеттим, ал баягы бүгүнкү күндө подпольный же болбосо кээ бирлери ачык эле иштеп аткан казинолор деп атпайбы. Биз бул мыйзам артынан кууп келатабыз да. Ошол бинарный опцион боюнча мыйзам долбоору 1,5 жылдан бери бизде ушул аппаратта жатат да, негедир кармалып турат да. Бул дагы ушул токтотуунун бир кызыктар күчтөрү бар го деген ойдобуз. Эмне биз өзүбүздүн жумушта аракет кылып атабыз, бул деген өтө жаман нерсе. Бул 6-чакырылыштын эң жаман кабыл алынган чечими болду десем мен жаңылышпайм да. Бул туура эмес болуп калды. Кийинки 2 чакырылыш бар да дагычы, ошондо азыркы макул болгон депутаттар пикирин өзгөртөт деп ишенесизби? Өзгөртөт деген ойдобуз. Эми билбейм, азыр адашып кетти го деген баягы ойдо турабыз. Эми өзгөрүш керек да. Өзгөрбөсө болбойт эми. Уяткан. Бул деген бүгүн баягы жалпы бизде Кыргызстанда жашаган мусулман коомчулдугуна бул үстүнөн күлүү, дебелөө болуп калды да. Ошондуктан туура эмес болуп калды го деп ойлойм. Рахмат.